Дүкөндөр бар, ошо баягы арызданып аткандар мына ушул дүкөндөрдү иштетип келишкен. Буга чейин уруксат берилип, бул жерлерге селге чейин соода жайы болуп, кадимкидей эле ишин жүргүзүп келген. Азыр мына бул жерде бузуу иштери жүрүп атат. Ушул менен Базардын дирекциясынын жетекчиси место толтура деп атат. Жүргү, азыр кирип көргөзүп. Онда мегасы бар. Онда мегасы бар, договору бар. Чыңгыз. Аяктан Мына базар. Мына жер дагы частный. Жерге дагы аренда төлөйсүздөр, туурабы? Ооба. Ана Осмоновдордун 30-40 соток жери турат. Ошол жер мындан мына базардын да эмесинде. Жок, ошону Аренда төлөп тура бересиздер, болду. Жылга десеңер, бул айбандай отурбайт. Биз ауызга бошотуп, мына сага десеңер болбойбу? Ошол жерде Келип алып, айбанчылык кылып, бузуп кирбей. Осмоновдор Эсен колду отуп алганы. Жүргүлө, бирге кирип чыкпайлыбы? Силер жайгаштырганчаңды 1-2 ай Мамлекетти сыгаган баккан мына базар. Эмесин, арендасын төлөбөй эле отуруп турасыздар.